Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 19-март 2024-жыл. Кара-Суудагы мотоблоктун бааларын сурап беребиз, туугандар. Багбанчылыкка, дыйканчылыкка керектүү буюмдардын бааларын сурап беребиз. 7 ат күчүндөгү мотоблок, буларга жаңы келиптир кара байыр. 33 000 деп, 31 000ге берет атат азыр. Жүргүзүп көрөт. Шаймандарынан бир эле фреза кошуп берет экен буга. Калгандары керек болсо сатып алып кетсиздер. 8 ат күчү деп айтылат дейт, бирок 7 ат күчү. Чоңдор бар экен, булар 70 000 сом дейт. 70 000 сом. Орточо булар бар экен, булар 55 000 дейт. Буровойлор. Стойканын ордун каза турган буровойлор. 8,5 миң дейт. Мына Лири фирмасы 9,5. Эт кесүүчү аппараттар 1,7 киловатт дейт, 28 000 сом. Айтылыш баасы, мындан түшүп берсе керек. Лопаткалар келип калыптыр. Короче, ikki xil svetda ikkita nima tushiringlar. Азык сала турган Qolganini лопатка. Murodjon uyiga tushirasizlar. Bor, ko'taring bolam. Лопаткалар туруп эле. Aravakani chaqiring. Бул жагынан. O'zi qo'y, aravani qo'yib keling. Bo'ldi. 1600. Yengilroq qilib beraman. Анда эге тургандар да келип калыптыр. Chekara, chekara turib. 1,5 миң дейт муну. Шүгөр эге турган шамандар келип калыптыр мына. Ну, bor. Бул жерине орук салат экен. Айдап кете берет экен. 13 000 сом дейт. Айтылыш баасы 13. Мотоблоктор 4800 дейт. Чекенкиз. Ортодогу сарынын 4000 алып берет экен. Эмне айырмасы? Мына 48 турушун 9000. Пульверизаторлар. Булар ручной экен. Ручной 1000 сом дейт. Үстүдөгү 16 литр заряд менен 2600 сом дейт. Зарядка сыяп коюп иштете бересиздер. 2600. Мотоблоктордун баарын сурап алдык. Дээрлик баары эле бирдей баалары. 33 000ден башталат экен. Соодалашуучу 31 000, 32 000ден алса болот экен. Эң арзандарын 7 ат күчүн. 33 000ден баштап 70 000 сомго чейин. Бул жерде самоварлар бар экен, туугандар. Кайнаган суун бул жака кое берет экенсиздер, муздак сууну. Экөө аралашпайт. Кайнаган суу түгөнүп калды деген нерсе болбойт экен. 50 литрден 120 литрге чейин. Эң чоң ушулар 120 литр. 21 000 сом дейт. 50 литрлери бар экен, булар 50 литр 14 000ден. 14 000ден башталат экен. 14 000ден 21 000 сомго чейин айтылыш баалары. Мындан да түшүп берсе керек. Жөнөкөй самовар десеңиздер, алар 9000ден. Булар ысык суу менен муздак сууну аралаштырбайт, эки бөлүк турат экен. Жүгүрөкчү селкалар бүт баары эле 13 000 дейт. 13 000 сом. Той марекелерге чоң казандар 250 литрлиги 8,5 миң сом экен. 200 литр болбойт дейт. 225 литри. 8000 сом. Түбүндөгү очогу 8500 дейт. Соодалашып түшүрсөңүздөр болот. Туугандар, бир катар сурап бердик. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетиңиздер. Эмнелер баалар билгиңиздер келет. Эгер видео жаккан болсо, класс басканды унутпаңыздар. Башка нерселерди тартып бердик деп суранбаңыздар. Болгону ушул багбанчылыкка, дыйканчылыкка керектүү шаймандарды сурасаңыздар, тартып бергенге аракет кылабыз.